Илгери бир падышанын уазири болгон экен. Ал уазир ар дайым бардык иште жакшылык бар деген сөздү көп кайталоочу экен. Күндөрдүн биринде падыша бармагын кесип алат. Ошондо уазир ага бардык иште жакшылык бар деп айтат. Падыша ачууланып, бармагымдын кесилип үзүлүп түшкөнүндө кандай жакшылык бар деп уазирди зынданга таштоону буйрат. Ошого карабай уазир кайра кайталап бардык иште жакшылык бар дейт. Падыша ар жума сайын эс алуу үчүн саякатка чыгууну адат кылган эле. Ошол саякаттардын биринде бир жерге барат. Ал жерде таштарга сыйынган бутпарастар жашайт эле. Алар падышаны кармап алып, аны таш кудайчаларына курмандык кылууну чечишет. Падышаны союга камынып турганда анын бармагынын кесилгенин көрүшүп калып, бир мүчөсү кемтик болгон курмандыкты кудайчаларына арноону ылайык көрбөй, падышаны кое жиберишет. Падыша ал жактан кайтаар замат зынданга ташталган уазирине келип аны бошотот да ага болгон окуяны айтып берет. Жана андан сурайт: кесилген бармагым себептүү өлүмдөн кутулганым мен үчүн жакшылык болсо, а сенин зынданга түшкөнүңдө сен үчүн кандай жакшылык бар дейт. Уазир: жакшылык сени менен бирге барбаганым деди. Андай болбогондо бүгүн бутка арналган курмандык сенин ордуңа мен болуп калмакмын дейт. Бардык иште жакшылык бар. Мунун баары биздин жашообуз. Тиги окуя ар бирибиздин окуябыз. Бардыгыбыздын жашообуз падышанын жашоосуна окшош. Анын уазирине окшогон адамдарды көрсөк ачууланабыз. Бирок эгерде биз кайыпты көрө алганыбызда тагдырыбызга жаман күмөн кылгандыгыбыз үчүн миң мертебе сажда кылар элек. Себеби анныгында бардык иште жакшылык бар. Аллахтан келүүчү нерсенин бардыгында жакшылык бар. Бизге жеткен бардык жакшылык жана жамандык баарында жакшылык бар. Мындан артык биз умтулган кандай нематтар болушу мүмкүн? Аллахтын элчиси саллаллаху алейхи ва саллям: момундун иши таң каларлык. Анткени анын ар бир иши ал үчүн жакшылык. Бул жакшылык бир гана момундарга берилет. Эгер ага бир кубаныч жетсе, шүгүр кылат, бул ал үчүн жакшылык. Эгер ага кыйынчылык жетсе, сабыр кылат, бул да ал үчүн жакшылык деп айтты.